Салам, айымдар! Бул видеодо мен сиздерге Таобаодан биз өзүбүзгө монеталарды чогултуп, заказ кетирерде кантип скидка менен бир аз да болсо арзандатып алсак болот, ошол боюнча көрсөтөм. Бул жакта личный аккаунтта главный экранда ушу монетанын сүрөтү менен турат, билесиздер, ошого киребиз. Мына, кирсеңиздер, ушундай болуп ачылат да. Бул жакта сиз ушуну басасыз биринчи. Бассаңыздар, мына, бул жакта +5, +10, +25 деп чыгып калды. Менин азыркы учурда чогулткан монетам, мына, 322. Бул ошондо 300 монетаңыз болсо, значит, бул 1 юанга барабар да. Эгерде сиз 1000 монета чогултсаңыз, 10 юан болот дагы, заказ кетирерде 10 юан скидка кылып алсаңыз болот да. Эми биз ушул жактан +5 монетаны кантип алабыз десек, ушул оранжевый кнопканы басасыз. Мына, мага беш кошулду дагы, 327 болуп калды. Андан кийин бул оранжевый монетаны бассак, ушундай вопростор чыгат да. Мисалы, какой-то бир мультфильм жөнүндө суроо мүмкүн. Сиз муну переводчик менен которуп алып, анан жообун тандап, туура тапсаңыз, 30 монета берет, туура эмес болуп калса, 10ду берет да. Азыр мен бирөөнү белгилей берейин. Мына, мен асын белгилесем, туура эмес болуп калды дагы, мага 10 монета беришет. Мына, муну алыш үчүн ушул кызылды басам. Вот, мына, көрдүңүздөр, мага 337 болуп калды. Ушинтип ушуларды басып, өзүңүздөргө монеталарды чогултуп, кичине болсо дагы арзандатуу кылып алсаңыздар болот да. Ошондой эле бул жактан назад чыксаңыздар, мына, бул жакта дагы 20, 20 деп чыгып атат. Мына, ушуну бассаңыздар, мына, бизге дагы кошулуп атат, 377 болуп калды, көрдүңүздөр. Ушинтип өзүңүздөргө монеталарды чогултсаңыздар болот.